Assalamu alaikum. Hurmatlı mekendeşler, kadırlı dostlar. Men Oş şaharından salam aytıp atam. Hazır Oş oblustuk jana ooruканага geldim. Көп арыздандыңыздар эле ушул жакта жанагы мыйзамсыз негизсиз акча алышат депчи. Анан азыр чогуу күбө бололу. Канча сом? Сизден албайм ака мен. Неге? Мен акча албайм да. Ала отпайсың азыр? Кимден? Эки машинадан. Ол белбеле жөлү учаш кетет. Siz nerede çalıştınız? Gidelim bir. Aşağıdan çekeyi alıp koyma. Buna dostlar benden albayım deyip. Bırak. Şu yerden kızıl dayakça yasa atışat. Buna dostlar hazır. Şu yerde köp sizlerden akça alatken. Мен азыр булардан сурайын азыр. Салат. Түшүрсөңүз, саламатсыз беже. Бул жерден акча бересиздер эми негизи? Албай үстөрдөн. Я. Туугандар, мына Ош облустук оорукана. Обул больница деп коет. Бул жерден эч кимиңер, эч качан, эч кимге акча бербейсиңер. Бул жерден ушул 20 сомдон алып атат. Негизи жок алып атат ушуларчы. Анткени мага көп таптандыңыздар да бул жерде ушул акча алып атышат элдер депчи. Анан бая күндө сиздер чыкылдатып эле алат экенсиздер. Могу схеманы көрүп алсак болобу? Схеманы көрүп алсак болобу дейм. Я. Кандай көрүп аласың? Прямой эле көрүп алам. Прямой эле көрүп алам. Ооба. Көрсөтүп койсоңор тетиги схеманы. Картасын, муну схемасын көрө алабыз. Я. Байке. Көрүп алалы бекте. Ишибизди кылып келип атпайбызбы ошо 200 миң? Ошо 200 миң келип атпайбызбы? Барчыка мен эзилбей. Жок, тетиги схеманы көрүп алалы, тетиги схеманы. Жок схема. Муну жерден акча албагыла. Хорошо? Бул жерден бирөөңөр акча алсаңар? Албагыла дейм акча. Ошо ишим менен келип атам мен силерге. Тежегиңдер бар. Тапкан экенсиңер силер карапайым элден акча алган. Мына жерден обул больницадан туугандар. Главврачтын аты ким эле? Я. Ол эле 20 сомдон алдыбы албадыбы? Я. Алып атышабы? Жок, албайм да. Кадим жеген эле кирем суранып, каякта пул төрөм. Мына баары артка кетип атат. Но обул больницанын жанынан туугандар. Эгер де сиздерден акча алып атса, видеого тартып мага жиберсеңиздер. Эч кимсе эч качан акча албаш керек. Күнүнө 300 машина кирип чыкса, 6000 сомдон ушул жерден акча түшүп атат. Областтык оорукана бул мамлекеттик мекеме. Бул жерден эч ким кирип чыкканга, акча алганга укугу жок. Андан сырткары машина менен киргизбей койгонго булар эч кандай укугу жок туугандар. Машинаңар менен түптүз киресиңер. Нар жак тупик ал жакка оорулууга жолугуп кайра машинаны парковка кылып чыгып келе берсеңер болот. Бул жактан эч кандай силерге тоскоолдук жасалбашы керек. Азыр келдим, мына азыр сиздер көрдүңүздөр. Момент болбой калды, бирок обул больницанын жанынан жеткизип коюңуздар туугандар, Оштук туугандар, группаларга бөлүшүп койгула. Мунул оорукананан эч кимиңер акча бербегиле, 20 сомдон
Ал асманга главрачтын чөнтөгүнө түшүп атабы? Кудай билет. Ошон үчүн Ош облустук оорукананын жетекчиси Жолдош главрач бул жерден эч кандай акча албагыла. Булар мыйзамсыз алгандыгыңар. Бул жерден акча айдоочулардан киргенинен 20 сомдон алып атасыңар. Булуңар туура эмес. Бул жер силердин кармушкаңар эмес. Ошон үчүн бул жакка адамдар оорулууга жолукканы, оорулууну ташыганы алып келген адамдарды силер кошумча 20 сомдон алып атасыңар. Күнүнө жок дегенде силерге мындай орточо эсеп менен 10 000 сомдон ушул жерден түшүп атат. Ал түшкөн акча каяка кетет? Кимдин чөнтөгүнө барат? Ошон үчүн достор бөлүшүп койгула. Мен азыр келдим. Мени көрүп менден албайбыз дешти. Эч кимден алганга укугу жок эч кимдин. Аны окуганда дагы ал ким жазган аны? Мыйзамсыз анын ат. Силер кимсиңер? Аны ким жазган? Ким жазган аны билесиңер? Машинага киргенде мүмкүн эмес. Ким айтты аны? Ким жазып берди ошону? Ким жазды? Бул оорукана. Оорукана. Бул жерде силер кармушка кылбагыла, бизнес кылбагыла бул жерде. Бул жер бизнес эмес силерге. Ким бизнес кылат? 20 сомдон алып атпайсыңар кирген машинада. Каратып туруп алдыңар го. Мен астындагы машиналардан. Жана ким алды? Ким алды? Силер алып атасыңар. Силер ушул жердеги балдар. Силер шакты иштейсиңерби? Ушул жердеги балдар алып атат. Бая күнү алдыңар, чынбы? Мен карап турганды алдыңарбы? Өзүн негизи киргени мүмкүн эмес анда. Ким айтты силерге? Жотсоңор, жотсоңор. Жазып койгон, жазып койгон. Бирок эле бе? Жазып койгон да. Ким ошо жазып койгон? Ким жазып койгон? Ким жазган ошо белгиле. Ошо жазган адам ГОСТ стандартка туура келбейт. Бул муниципалдык жер. Мамлекеттик мекеме бул жер. Ошон үчүн бул жерден такыр жашоочуларга, Ош шаарынын тургундарына тоскоолдук кылбагыла. Ошол достор бөлүшүп койгула. Областтык оорукананын жетекчиси бизнести токтотуп, муну жерди тартипке салып койгула. Бул кызматкерлер мамлекеттен акча алып иштейт бул жерде, коопсуздукта. Андан сырткары бул жерден 20 сомдон алып атканы бул туура эмес. Ошол достор.